Egemendik kejеткен өлкөбүз өз алдынча түтүн булатып, түндүк көтөрүп, мамлекет түүлүктүп төлдү. Дүйнөнүн саясий картасында дагы бир көз карандысыз мамлекет пайда болгон. Албетте, анын эгемен экендигин далилдеген символикалары болушу керек. Анын бири мамлекеттик туу. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик желеги 1992 жылдын 3 мартында парламент тарабынан кабыл алынып, 5 мартта расмий түрдө парламенттин имаратына илинген. Ошол учурдагы легендарлуу парламенттин депутаттарынын айтымында 2 мартта Кыргызстан Бириккен Улуттар Уюмуна кабыл алынып, анын штаб-квартирасынын алдына желеги илиниши керек болгон. Кыргыз мамлекети эгемендүүлүк деп өз алдынча мамлекет болуп жарыялагандан кийин бизде уже мамлекеттердин баары тааный баштабады, бөлөк мамлекеттер. Ошондо оңго желегибиз илиниш керек болчу да. Анан желекти биринчи алалык деп калышты. Желекти алып, ошо 2-3 март 1992 жылы ушул аянтка чыгып желекти көтөрдүк да. Желекти кабыл алуу, аны иштеп чыгуу тарыхына келсек, 1992 жылдын күзүндө сынак жарыяланып, 600 ашуун долбоор катышкан. Келген сунуштарды Түгөлбай Сыдыкбеков, Төлөгөн Касымбеков, Тургунбай Садыков, Казат Акматов баш болгон эксперттик топ иргеп чыккан. Ошентип алар эки топтун идеясын жактырышып, Эдил Айдарбеков, Бекбосун Жайчыбеков, Сабыр Иптаров, Жусуп Матаев жана Маматбек Сыдыковтор азыркы туунун үлгүсүн иштеп чыгышкан. Ошондо ошондо бир ай тынбай иштегенбиз. Күнү түнү иштеп, улам ар бир жума сайын алып келип көрсөтүп турчубуз. Ар бир жумада замчаны кылып, комиссиялар улам бияны оңдо, тияны оңдо деп улам өзгөртө отуруп аял ушуга келип токтолгон. Анан 3 баласы дагы, 4 баласы дагы ар кандай түстөгү желектер аябай көп болчу. Ошонун ичинен комиссиянын мүчөлөрү бир 3-4 алып чыкты тиги трибунага. Болушун алып чыгат, ушунун ичинен бирөөнү тандап алышат деп. Мен эски РДСРнын тоосун түшүрдүм. Анан жаңы өзүм жасаган эгемендик жаңы тууну көтөрдүм. Анан кийин ошондо могу жер бүт толтур элдер жайнап турушту экен, келишиптир. Бери четке чыгып карасам ушунчалык толкундануу болду, себеби элдин баарын тиги шаңданып атат экен да. Шаар сатырышатман баары көтөрүшүп, баары кыйкырышып мени тааныгандар да. Мен басмада иштеген анын баары келишиптир полностью. Толугу менен келишип анан куттуктап атышат. Калпаңдыраткың келет. Ортосуна күн орногон кызыл туубуздун түсү кайраттуулук, каармандык, чечкиндүүлүк маанисин берип турат. Ал эми аш ташкан чамгарагы түндүгү жер менен көктү байланыштыргандай кабыл алынып, бийиктикти, үйдүн коломтоосу элдердин биримдигин билдирет. Түндүктү айланган күн нурлары 40 уруу кыргыздын бир элге биригүүсүн туюнтуп, анын сары түсү жарыктыкты, ачыктыкты, туруктуулукту, кутту жана байлыкты чагылдырат. Туунун түсүнө көбүрөөк көңүл бурулуп калды да. Айрым депутаттар туунун түсү көк болсо деп чыгышты. Ал эми айрым региондон келген депутаттар жок. Бизде көк түс бул аза күтүүнүн түсү. Ошондуктан көк түстү албайлы деп чыгышты. Ошентип ары тартыш бери тартыштан кийин анан кийин кызыл туу кабыл алынып калды. Анткени себеби Манас атабыздын туусу кызыл өңдөө экен да. Азыркы учурда өлкөнүн башкы мамлекеттик желеги Борбордук ала туу аянтында шаардын чок ортосунда илинип турат. Энчибизге бүткөн эркиндиктин белгисин улуттук гвардиянын ардак кароолу кайтарат. Бул жердеги желек саптын бийиктиги 45 метрге жетет. Мындай жөрөлгөнүн тарыхый да жөнү бар. Аза күткөндөн башка убакта желектин бийикте желбиреп турушу шарт. Себеп дегенде башка элдин душмандары менен болгон мамиледе дагы ошо туу маселеси, тууну жыгуу же тууну көтөрүү өтө ыйык жана бийик болгон. Кыргызда кыйын чыккан, тың чыккан балдар дубанды бузуп туу жыгат жигиттер бар бекен деп ушундай улуу сөздөр таркаган. Туу жыгылганда жанакы аскерлердин изи кайтат. Тууну жыкпаш керек. Туу биздин сыймыгыбыз, туу биздин бактыбыз, элдин ар намысы. Бул абийири. Ошон үчүн тууну бийик кармайт, туусуз болбойт. Узаган аптада мамлекеттик туунун 30 жылдыгы расмий түрдө белгиленди. Ага арналган иш-чаралар жалпы өлкө боюнча уюштурулду. Облус шаарларда туу көтөрүлүп, ал салтанат менен коштолду. Ал эми баш калаа Бишкек шаарында президенттин катышуусунда аскердик жүрүш менен коштолгон туу көтөрүү жөрөлгөсү өттү.
Аянтка келген элдин алдында куттуктоо сөзүн сүйлөгөн мамлекет башчысы тээзилтиден эле уңгулуу кыргыз журчулугунда элдин башын кошуп бириктирип турган улуу түшүнүктөр болгондугун белгилеп, ошол ыйык табериктерге астейдил мамиле кылып, мына бүгүнкү күнгө чейин учугубуз уланып келгендигине токтолду. Эчен деген кылымдарда баштан өткөргөн кыргыз элинде байыркы замандарда эле мамлекеттүүлүктүн бардык белгилери болгон. 3000 жылдан ашуун мезгил мурун эле кыргыз эли болгондугу тууралуу айтылып баштаган тарыхый маалыматтарда улуу кыргыз дөөлөтү, улуу кыргыз каганаты, алтын доор деген аттар менен тарыхта калгандыгынын өзү эле өз мезгилинде ата-бабаларыбыз күчтүү мамлекет курууга жетишкендигин далилдеп турат. Андан берки эле ооздон оозго өтүп, муундан муунга мурас кылып айтылып келаткан кыргыз элинин рухий жаназыгы саналган ошол эле Манас дастаныбызда ак асаба кызыл туу айгайлаган ызы чуу, көк асаба кызыл туу көк жаңырган улуу чуу деп айтылып, мамлекеттүүлүктүн белгилеринин бири болгон туу менен кол баштылары айдан ачык айтылып турат. Президент мамлекеттик туунун маани маңызына токтолуп, улуу көчмөн маданиятынын белгиси болгон байрактын ортосуна орногон түндүк элибизде өз алдынчалыкты, ынтымак биримдикти билдирип, бүтүн бир үй бүлөнү таасын туюнткан өзгөчө символ экендигин белгиледи. Эл оозундагы түндүгүн түшпөсүн, чамгарагын бийик болсун, өзүнчө түндүк көтөрүп, түтүн булатып деген түшүнүктөрдүн эзелтеден тарта эмдигичиле айтылып келе жаткандыгынын өзүндө эле терең маани тургандыгын кошумчалады. Туубузга атайын чегерилген түндүгүбүз Кыргызстанды таанытта турган бөтөнчө белги, бабалар мурастаган мөөр тамга катары аздектелип, желбиреген желегибизге көрк берип турганы кубандырат. Ал эми өмүрдүн, түбөлүктүүлүктүн, мээримдүүлүктүн, тынчтыктын, теңчиликтин айныгыс белгиси болгон күндүн 40 нурунун чачырап түшүп турганы, 40 уру кыргыз эли бир түндүктүн айланасына баш кошуп, бир бүтүн биримдиктүү элди элестетери жамы журтубузга жакшы белгилүү. Мамлекеттик желегибиз мекенибиздин сыймыгы, Кыргызстаныбыздын жүзү экенин эгерим эстен чыгарбайлы. Байрагыбыз бийик желбиресе, мекенге болгон сүйүү сезимибиз артат. Атуулдук ариетибиз, ар намысыбызда кызыл туубуз менен бир катарда турарын билип, аны ар дайым урматтайлы. Өлкө башчысы бүгүнкү күндө желегибизди чет жерде желбиретип, мекендештерди дал ушундай кубанычка бөлөйм деген ар тараптуу өнүккөн атуулдарыбыз арбын экендигин айтты. Чындыгында эркин өлкөнүн эчен деген улан кыздары эл аралык мелдештерде байрагыбызды бийик көтөрүштү. Бүгүн күн нуруна чулганган кызыл желегибиз Кыргызстандын чет жердеги ар бир дипломатиялык өкүлчүлүктөрдүн имаратынын алдында илинген. Эң негизгиси, көз карандысыз өлкөлөр мүчө болгон уюмдун Нью-Йорктогу Генералдык Ассамблеясынын имаратынын алдында биздин желегибиз башка эгемен өлкөлөрдүн байрагы менен катарлаш желбиреп турат. Ал эми аны иштеп чыгууда изденүү менен эмгек кылган мамлекеттик символдун авторлорун президент туунун 30 жылдыгы белгиленген күнү кабыл алып, Жусуп Матаев, Бекболсун Жайчыбеков жана Эдил Айдарбековторго мамлекеттик сыйлыктарды ыйгарды. Амантур Шергазиев, Эсен Турабыкеев, Ала Тоо 24.